Саламатсыздарбы, ардактуу Супер ТВнын көрүүчүлөрү. Бизде бүгүн конокто апта каарманыбыз, актер, режиссер, сценарист Кубаныч Курманбеков. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Саламатчылык. Биринчи эле суроосу, Ысыкта кантип Ысыктан калкаланып атасыз? Ысыктан элдин баарына окшоп эле кондиционер бар жерлерде жүрөбүз дегендей, көлөкө издеп эле жүрөбүз. Жакшы. Үйдөгүлөр кандай? Кичинекейиңиз кандай? Бала күтүп атасыздар? Үйдөгүлөр жакшы. Силер кандай? Бала күтүп атасыз. Биринчиси чоңоюп атат, үчкө чыгайын деп атат. Сиз ата болгондон бери кенен интервью алып атканыңыз ушул экен да. Ата болуу сезимдери кандай экен? Негизи эле бир уулду тарбиялоо, бир уулду өстүрүү жоопкерчилиги кандай экен? Ата болгон негизи эле бала болгон бул өзүнчө аябай чоң ответственность экен, аябай чоң. Бала болгондон кийин бир баланы көргөндөн кийин аны түшүндүм мен. Мынакей даана жашоо башталды дегендейчи. Ошо ошондон бери эле аракет кылып атабыз. Жоопкерчилик көбөйүп калды? Жоопкерчилик көбөйүп аябай. Үйлөнгөндөн кийин деле мына башталды деп жүрсө көрсө, үйлөнгөндөн кийин деле баягы жаш баладай болуп жүрө бекенсиң. Анан ошо бала болгондон кийин уже жоопкерчилик көп болот, жумуштарыңды уже тактап эмне кылып атам, кандай жүрөм дегендердин баарын уже жашоодогу даже целдерден бери баарын уже тактап все болду, ушундай кылыш керек, ушуну менен кетиш керек деген. Чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп атат? Мен билгенден сиздер аябай бир график менен иштейсиздер, анан ар бир убактыңыздар бөлүнүп турат. Ошо жана буга чейин айтып кеткендей, ошо бала болгондон кийин баарын пландап жүрөбүз да. Чыгармачылыкта көп пландар. Азыркы аткарып аткан планыбыз кино тартып атабыз күзгү. Жаңылбасам Жора жана Гуля. Жора жана Гуля деген образ чыгарганбыз. Ошо образды аягына чыгарыш үчүн ошо кино тартып бүтүрө эле атабыз, ошо кино. Андан тышкары дагы өзүбүздүн проекторибиз бар баягы Сергей Костенер керек э? Думари Бумба. Клиптерибиз, ошол проектибиз бар. Дагы ырлар жазылып атат, дагы клиптер чыгат жакында. Анан уже ырларыбыз концерт койгонго жарап калган учурда өзүбүздүн баягы ойлорубуз бар. Ачык асман Open Air дегендей концерт коюп көрөлү депчи. Балким ушундай болот. Айта албайбыз эч нерсени, эми баягы ырларыбыз кандай кетет дегенде көрүшөт да. Может элдер эртең бизди колдоп кийишет. Ырчылыкка ушул бизде Агыр Көбөйс, Ай 92 деген бул группа ушул эки жаатта жаңы жанр алып кетели дейт да. Бул ушул кандай десек юмор менен ырдын аралашканы. Юмор менен ырдын аралашканы. Ал дагы бир өзүбүзгө чакыруу, бизге көрсөтүүгө деп целибиз да. Ошого ушундай кылып атабыз. Андан тышкары дагы эме кылабыз. Юмор жок деле ырлар болот. Биз клип менен жана ошондой эле жаңы биздин ошо Ай 92 балдардын көз караштары бар жакшы. Кыргыздын музыка, кыргыздын аспаптарын, Кыргызстанда ушул комуз болобу, кыргыздын аспаптары көп го, ошолорду современный кылып дүйнө жүзү уккандай ошо эң башкы целибиз дүйнө жүзүнө чыга турчу бир ырды укса дагы ошону чыгара алыш керекпиз да. Кубаныч, мен сизди экрандан көрүп абдан тамаша көп шайыр адам катары элестеткен элем да. Анан жаныңызга келгенден кийин олуттуу анан төөнтпү же болбосо жабык адам катары көрүп атам да. Мага окшоп таң калгандар көп эле. Ооба, көп эле. Мен өзүм деле таң калам өзүмө. Негизи эле мен баягы мен 11 класста тамашага келгем. 11 класс, 1-чи, 2-чи, 3-чү, ушу тамашанын 5-чи курска чейин биз ошо аябай шайыр көчөдөн көчөдө жүрсөк дагы, маршруткада жүрсөк дагы, аякта жүрсөк дагы такыр тынч эмеспиз да. Тамашалап балдар, тамашада балдарым бар ушундай болчу. Баарысын тамашалап, ким болобу, кыргыз болобу, орус болобу, ким болобу, каякта жүрсөк дагы ошо тамашалап, тил табышып, ушинтип жүрөбүз да. Күлүп, жайнап, элдерди күлдүрүп көчөдө кетип барат деле, маршрутканын ичинде отурсак деле ким көп ким көп күлдүрөт болду экен деген бири бирибиз менен ушундай приколдорду айтып эле ушинтип жүрөбүз да ар кайсы жактан. Анан ошентип жүрдүк, андан кийин баягы тамашоодо башка командалар, жаш балдар менен иштешип калдык, редактура болуп анан ушинтип тамашалар чыгара берип уже канча тамашалар баштан өтөрүп уже азыр
сценарий жазып же тамашалап бирге сыякта күлбөйбүз да тагыр көбөйбүз мисалы үчүн отуруштар болуп калсак деле тамашонун балдар эле отурганда бири бирибизге шылдыңдап эметип күлбөсөк мындай жөнөкөй юморга эмеге күлүш кыйын болуп калат да элементарно бирөөлөр менен жолугуп калабыз жаңы таанышып бир иштешип койгондачы алар тамаша айтып эметип калса мындай күлбөйсүң да анан күлбөй туруп кайра өзүң ойлонуп кет анан билесиң да эмне деп айткан атканы же болбосо бир окуяны айтып келе атса уже аягын билип кое бересиң да анткени сценарий жаза берип ушундай ходдор ойлоно берип уже билип калат экенсиң да силерге аябай күчтүү юмор керек турбайбы э күчтүү деле эмес кандай күчтүү юмор болсо деле бул мындайынан болуп турбайбы деп мондай ошол үчүн тиягынан келип мондай күлкүмүштүү болду деп издей бересиң да кино көрсөң деле эмне болсун издей бересиң ошон үчүн ушундай анан баягы чоңойгон сайынбы жана башында айткандай бала болуп же чоң ответственность болгон сайын ушинтип эме олутту серьезный болуп калат окшойсуң токтолуп калат окшойсуң да сизди акыркы кездери актерлуктан тышкары ырдап атканыңызды бийлеп атканыңызды сценарий жазып атканыңызды жана режиссерлук да кылып атканыңызды байкап атабыз кайсысы сиздин жүрөгүңүзгө көбүрөөк жакын негизи көп жумуш ушул даярданууда да баягы кинону көргөндө эмеге көргөндө ошо сахна артында дегендей кинонун артында аябай чоң жумуштар бар анан биз башында мурун бирөөлөргө барып актер болуп берсек бирөөгө барып сценарий жазып берсек бирөөгө барып режиссер болуп берсек азыр биз уже 2 жылдан бери баардыгын өзүбүз кылып калдык да бүт спонсорлор табуудан баштап сценарий жазып бүт даярданыпчы анан ошол учурда жумуштарды кылыш үчүн ушинтип баарын үйрөнүп атабыз биз ошо балдар болуп айта беребиз биздин деле ортобузда деле ушундай сөздөр боло берет силер режиссер боло бересиңер анан ырчы боло бересиңер анан болмок беле ушундай депчи өзүбүздүн деле тамошонун балдардын арасында деле эле анан биз ошо өзүбүз биз акыр биз мындай жаңы атабыз жигитке жетимишенер аздык кылат деп коелу эле баарын боло беребиз самат айтмакчы кээде спонсор тапкыч табылып кетесиңер ал биринчи очередь ал жок жумуш кылбайт да ошон үчүн анан акыркы ошол жора гуля тартылып атканда ошолордун достору бар зура тоха дегенчи ал жакта болсо самат наоборот эркек кишини аткарып мен анын аялын аткарып калгам да ошол ошондо тартылбайм ошентип ичим ооруп атат тияк бияк моуну тартып эле койбойлу келип сценарийди өзгөртөлү деп баягы режиссер менен да болбой калат экен дегенге чейин барып көргөм да анан тартып эле койбойлу анан балдар сени калып эле ушинтип атасың сени кармадык короче сен сценарий жазып атканда нормально айтып атпадың беле деп анан эметип болбой эметип семканын алдында 1 сааттай кечке сүйлөшүп атырдык тартыл тартыл деп аягында көндүрүштү айла жак тартылдык да бирок биз өзүбүздүн баягы эмебиз да мен азыр баягы жетишип аткан кезде убакыт бар кезде баарын эле кыла берем бирок менин оюм эме да режиссерлук режиссер өзүбүздүн деле чоң целдерибиз бар дүйнө жүзүндөгү алдыңкы фестивалдарга барып келүү биздин кыргыздын киносу менен ошон үчүн мен бош канча эгер бош убактым болуп калса эле кинолорду көрүп ар кайсы режиссерлордун баягы ходдорун эмгектерин баалап режиссерлук какой-то бир бирдемелерди карап чукулай берем да кубаныч тамашоодон чыккан киночулар кино жаратуучулар элдин тасмага болгон табитин бузуп атышат деген да пикирлер эл арасында айтылып жүрөт да бул ойго кошуласызбы деги эле бул жөнүндө бул боюнча сиздин пикириңиз кандай эми ар кимдин баягы көз карашы ар кандай киногочу биз кинодо уже доплисово башталгандан бери 7 жыл 7 жылдан бери кинодобуз тамошочуларчы ошол кезден баары менин оюмча наоборот киного кинотеатрга кыргыз кинолорду кыргыз киного адамдардын бара баштаганы ушул тамошоочулар аркылуу болуп келди деп ойлойм да анткени биз кино тартканга чейин мен деле кыргыз киного барып жүрчүмүн бирок анчалык көп киши элчи эмес да и биз жылдан жылга өзүбүз да кино тартып прокатка берип жүрөбүз жылдан жылга саны көбөйүп атат да мисалы үчүн казакстанда казак тилинде кино тартышса кинотеатрга даже коюшпайт да даже көрүшпөйт элдер көп барышпайт даже а бизде болсо кыргызча киноорго кадимкидей эле голливуддан келген кинодогудай эле талаш тартыш кээде голливуддукунан дагы кесип жесе таап кеткендер бар да кыргыз киноорчу кыргызстан рынагында бул менин оюмча жакшы эле нерсе анан эмнеге мындай сөздөр айтылат анткени көбүнчө ушул тамошоодогу балдар актерлор тартылып калса же режиссерлор тарткан же сценаристер тарткан балдар
катышкан кинолор көп көрүлөт да. Ошолор көп сынга алынат. РД жазыруунун алдында сиздер РД'н сапатына, сөзүнүн маанисине маани бересиздерби, же болбосо анын хайп болушун көздөп, ошол жагына ооп кетесиздерби? Биз баарын бирдей карайбыз. Эң биринчи идеядан башталат. Идеяны тандайбыз, идея бизге башка жакса, анан иштей баштайбыз да. Анан эң биринчи сапат, РД'н сапаты жогорку деңгээлде болуш керек. Бизде канчалык биздин балдар каала турган болсо, ошого чейин максимум кыйнайбыз. Балдар да күндөн күнгө ар кандай техниканы алып келип иштеп көрүшүп, ар кандай бүт баарын компьютер менен эмес, живой болгонго аракет кылып атышат. Бул дагы өзүнчө биз дагы аралашып уже түшүнүп калдык. Кандай болгондо музыка кандай чыгат депчи. Ошон үчүн биз ырдын маанисине дагы, сапатына дагы көңүл бурабыз. Анан буга чейин ушу эки ыр чыгардык. Эки ырдын тең сапатына өзүбүз азыр ыраазы элебиз. Анткени чоң Алатай аянтында чоң концерттерди коюп көрдүк. Жакшы да. А хайп болсо бул ошол ырдын батыраак элдер көрүшү. Ал азыр мындай айтканда реклама да, клибибиз менен эместин аны сөзсүз кылып турабыз. Чыгармачыл адамдарда чыгармачылык кризис деген нерсе бар да, тамашада бул нерсе барбы? Тамашада чыгармачылык кризис бул ушундай баштан өткөн да. Бул эмеде болот экен да, жалгыздык, жалгыз чыгармачылык кризис. Негизи эле кризис ушу жалгыз жүргөндө болот окшойт да. Биз дагы жалгыз жалгыздан иштеген күндөрүбүз болгон. Командабыз бөлүнүп жалгыз жалгыздан эмне кылсам деп ойлонупчу. Ошондо кризис бүт жагынан келет да. Чыгармачылыктагы идея бүт жагынан кризис болуп калат экен да. Когда команда болуп баары чогулуп атканда, мисалы үчүн менде кризис болсо, Рустам же болсо Самат бирдеме айтса, кызыктуу бирдеке айтса, мен анысына кошулуп кетип уже андай жок да. Ошон үчүн биз уже 10 жылдан бери ушунда жүрөбүз. 10 жыл болду да, уже агыр эсепти түзүлүп, тамашага киргенден баштапчы. 10 жылдан берки опыт да ушул эме да. Команда. Менимче команда болгон, команда болуп бир баштан караганда эки баш жакшы дегендей да. Бирин бири сүйрөп кеткен. Сүйрөп кете берет да. Мисалы үчүн менин настроением жок болуп, бир күнү кыйналып, проблема менен жүрсөм, мага билмелет келет да, анткени ошол эле мен кылып аткан иште эле башка биздин командага бирөө кыла берет. Бирибиз түшүнүп кете беребиз, ошон үчүн кризис жок болот экен да. Команда болгон берекеси да жакшы. Команда болгон мондай да. Сиздин чыгармачылыгыңызга туугандарыңыздын көз карашы кандай? Алар колдошобу же болбосо сын пикирлерди угасызбы? Бүлөдө туугандарыбыз жакшы эле, ушу башынан баштап эле. Башынан баштап эле жакшы колдошот. Эмне дешет? Андай аябай эле бир сын пикирлерди айтпайт. Жакшы болуптур, муну тигини көрдүк, муну көрдүк деп алар деле өзүлөрүнүн жумушу менен айтып коюшат. Кинонун баягы ачылыш болгондо келип көрүп кетишет. Алардан атам көрөт, апамдар көрүшөт. Көрүп ошо эми алардын айтуусу эле ошо жакшы нерсе тартып кала, маанилүү болсун. Иши жаман нерселерге арбагыла деген эле оюн айтышат. Жубайыңызчы? Дайыма эле колдойт, уже түшүнүп көбүз. 19 жашта эле иштеш баштаганда. Анда ал 16 жашында болчу. Ошондон бери ал тамашада аралашып, тамашада жүргөн кезден, тамашада айрым жүргөн кезден бери билет. Беш колдой билет да мени. Нормально эле түшүнөт. Өзүнүн советтерин айтып турат. Мындай кылбайсыңарбы, тиндей кылбайсыңарбы деп. Баягы үй бүлө менен аял менен жүргөн кезде бир идея чыгып кетсе айта калам мондай депчи. Ал өзүнүн оюн айтып, аны айтып. Маек соңунда анда сиздин жакынкы, алыскы, келечекке койгон пландарыңызды очкой айтып кетсеңиз. Эми келечекте буюрса Кыргызстанда ошол кыргыз киносун дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы фестивалдарга алып баралы деген оюбуз бар. Ошол болсо ишке ашып кетсин. Ошого аракет кылып жүрөбүз. Ошол бизде иштеген балдардын баарынын ойлору ошондой, целлеричи. Ошондон эле күн сайын күнүнө 2 жыл издеп турабыз. Ошого жетелеп атабыз. Жакшы, чыгармачылыктан тышкарычы? Чыгармачылыктан тышкары ошо эми балдарыбыз чоңойсун деген эле, жакшы чоңойсун, көп болобу, досторубуз, ата энелерибиз менен аман эсен жүрөлү деген эле кабыл тилек. Кабыл тилегибиз ошол.
Ошол Кыргызстан өнүксүн деген. Жакшы айтканыңыз келсин, жана көксөгөнүңүзгө жетиңиз. Сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз, эргүү каалайбыз. Уламдан улам жаңылануу жана жакшы бир эмгектерди жарата бериңиздер. Маегиңиз үчүн рахмат. Ардактуу достор, бизде актер, сценарист, режиссер Кубаныч Курманбеков болду. Менин атым Алтынай Тынышова. Биз менен болуңуздар.